Ассалому алейкум, урматтуу Нур KG YouTube каналынын катталуучулары, көрүүчүлөрү! Кутмандуу кушубак күнүңүздөр менен, достор! 30-4-ай 2022-жыл, Москва боюнча саат 4 болду, достор. Арзан Ford Focus. Достор, мен сиздерге видеонун алды менен таксопарк Ультиманы сунуштап өтөм, достор. Таксопарктын шарттары жөп жөнөкөй: регистрация болосуздар, иштейсиздер. Таксопарктын проценти 2,5%. Таксиге керектүү баардык документтерди жасайт, достор. Акча чечүү абсолютно бекер. Каалаган учурда каалаган суммаңызды через приложение чечип аласыздар, эч кандай комиссия албайт, 1 мүнөттүн ичинде картаңызга түшөт, достор. Кошумча бул паркта өзгөчөлүгү, достор, сиз эгер бир таанышыңызды алып келип кошо турган болсоңуз, сиздин капчыгыңызга, сиздин балансыңызга 1000 рубль кошуп берет, достор. Акция болуп атат. Андан сырткары, достор, комфорт, комфорт плюс, бизнес, премиум класста иштеп жүргөн биздин туугандар болсо, эгер тарифи блокировка болуп калган болсо, ошону сразу моментально ачып берет, достор. Только оригинал кылып ачып берет, оригинал аккаунт, достор, эч кандай левый певый жок, достор. Төмөнкү визиткадагы номерге кайрылсаңыздар болот же биягында номерге кайрылсаңыздар болот. Кеттик анда машина боюнча, достор. 2017, 1.6 автомат коробка. Машинеде историясында бир дагы ДТП жок деп атат, бир сыйра өзүңүздөр дагы текшересиздер. Бирок бүт краскалары родной экен менин байкашымча. Мынакей, көрдүңүздөрбү, краскалары каждый мойкага киргенде өзү көчө берет экен. Так, кеттик анда. Сол жак жагы боюнча таза. Летний баллондору барбы? Башка барбы? А, жокпу? Летний баллондору жок экен, достор. Аласыздар, сразу баллон которуңуздар, уже баллондору жетип калыптыр. Бирок акчасын деле мындай келиштирип эле койдук. Бар жогу таза, бир сыйра көрдүк, мындай заводской меткаларыны бүт көрүп чыктык. Көрдүңүздөрбү заводской меткаларын? И артында сабвуфери менен, дүкүс дүкүсү менен, мындай айтканда, дүкүлдөгү менен, достор, көрдүңүздөрбү? Так, эми ички салону боюнча көрсөтөйүн, достор. Сол жак жагы боюнча дагы бүт родной краска, мондай көчүп калган жерлери бар и мына жеринде дагы бар, мынакей. А так машина таза. Кеттик эми ички салону боюнча, достор. Ички салону боюнча, опа, мен арт жагын жабып коеюн дагы, сиздерге айдап дагы көрсөтүп беребиз. Оп, юп, бисмилла. Так, бир айдап көрсөтүп коелу, достор. Кандай дедиңиздер? Мен ременимди тагып алайын. Так, мындай обманка коюптур. Ушундай нерсени эч качан койбоңуздар, себеби кичине эле бир жерге тийип кетсе. О, жаман жаман резвый машина экен бирок. Өтө резвый машина экен, өтө резвый машина экен. Жаман резвый машина экен. 1.6-бы? Точно жазып коюңуздарчы, Ford Focus'тар канча объем болот? Так, эми ички салон боюнча көрсөтөйлү, достор. Мындай шторкалар коюлган, шторкаларды коюптур. Оң жак эки алдыңкы айнек көтөргүч электрический. Мына Ford Focus'ка ким түшүнөт, ким жакшы разбираться этет? Мультируль. Пробеги боюнча 295 591 километр, бирок комфорт жагынан өтө эле сонун экен. Так, бул жеринде кондиционер, подогрев сиденья, подогрев лобовое стекло, автомат коробка, USB зарядка. Чехолу боюнча, достор, кара чехол, жакшы абалда. И ева ковриги бар, достор, ева коврик, подлокотниктери бар жогу ордунда, достор. Фардын выключательдери. Арткы салону боюнча. Так, арткы салону боюнча Фордтуку могул жери отдельный болот экен. А, көрдүңүздөрбү, универсал. Так, ева ковриктери ордунда, достор. Эми сиздерге подкапотный пространство деп коет, ошол жагын дагы бир сыйра көрсөтүп коелу. Так, кеттик анда. Кандай ачылат, ким билет? Могу жеринде экен. Охо, мына сага, мына 1.6 автомат коробка, крылолору таза, капот жагы писак болуп атат. Азыр биягынан билип берейин. Капот жагы чечилиптир, крылосу таза. Мына мотор жагын көрүңүздөр эми, мотордун защитасына чейин ордунда. Бирок жаман резвый экен. Солярис, Риолорго караганда өтө эле резвый машина экен. Баасыны, достор, 630 000. 2017, 1.6 автомат, бар жогу даяр. Бир баллон аласыздар, 630 000 плюс торг, достор. Эртерээк чалып, байланышып алып калсаңыздар болот. Мындай машинелер кечээ көрдүңүздөр, Соляристи дагы 620 деп койдук. Ал дагы 2017 болчу. Тез эле сатылып кетти. Бул дагы ошондой болот, достор. 630 000 плюс торг, достор. Мына ушундай бүгүнкү видео ушун менен жыйынтыкталат. Кийинки видеодон жолугушканча сак саламатта болуңуздар.